Чыгаан ат жазуучу Алыкул Осмонов атабыздын бейитине келип, баарыбыз, Алыкулдун кыздары, таазим этип атабыз. Сизге таазим. Мынакей, мен Алыкулдун кыздарына ушунчалык ыраазы болуп атам. Ушу китебим чыкты, бет ачар кылып берейин деп келип, телевидение чакырып, мындай жарыя кылып, эмне кылып, куттуктап деп ушулар чыгарып атат ушул немени, ойду. Рахмат силерге, өмүрүңөр узун болсун, дайыма эле баскан жолубуз шыдыр болсун, жолдошубуз кыдыр болсун, аман эсен бала чакаларыбыздын кызыгын көрүп жүрө берейик. Анан могу Бакыт балама да ыраазычылык айтайын. Мына көлдүн тиги музейин кармаган бала. Дайыма барабыз ошол жерге, мал союп барабыз, айрым куран окутабыз. Анын эстелигин былтыр барып тазалап келгенбиз, анан иш чара өткөрүп. Рахмат, ошол балам келип, мынакей биздин немебизге келип катышып атасың. Сен дагы баскан жолуң жакшынакай болуп, жаркылдаган жол болсун, өмүрүң узун болсун, бала чакаларыңдын кызыкчылыгын көрүп. Могу Алыкул Осмонов деп жүрөктөрү ооруган адамдар баарыбыз келип атабыз ушул жерге. Ата, жаткан жериңиз жайлуу болсун, топурагыңыз токоо болсун, бейишке чыгыңыз, гүлдөп эле, ыр жазып эле ошол жакта жүрө бериңиз. Сизди даңазалайбыз биз, Алыкулдун кыздары, силерге жакшылык каалайм. Рахмат баарыңарга. Сизге да рахмат, эже, чыгармачылык ийгилик каалайбыз.